Так, бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар. Ноокаттын Кыргыз Ата айылында турабыз. Кыргыз Ата айылынан бул чыгарылышта алдыңыздардагы тору кашка Жигиталинин атын тартып көрсөтөбүз. Эгерде ат жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, видео чыгарылышка класс деген белгини басып, жакшы гана ой пикирди комментарий жазсаңыздар болот. Сиздер менен алдыдагы аттын бир соодасын, иншалла, баасын сиздер менен толугу менен чогуу көрөбүз. Жигиталиден маалымат сурайын. Жигитали, ассалому алейкум! Ден соолук иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Аттын бир жаныбар курч окшойт, а башында эле уже кагышты баштадың. Өтө курч. Курчтугу курч. Эми кандай аттын маалыматын беребиз? Бир ат тууралуу айтайын, кайсыл жактан келген? Бул ушул коңшу айылдан эле алдым муну алчы. А, Ноокаттын аты. Ноокаттын. Боюнча 5 жашар болду. Жашы боюнча ошондо эки асый экен да, эки асый, 5 жашар. Жигитали, порода кандай болуп калат? Породасы таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкысы. Мына, достор. Боюнча досум өтө мактоо менен алдым. А, улагы ишеничтүү. Ишеничтүү, 100%. Породасы кара байыр дедик, а? Породасы таза. Таза кыргыз жылкысы. Ошондо сен, Жигитбай, алиги көбүнчө Россиянын аттарына басым жасайт элең. Анан жакшы соң келиптир да, досум. А, машалла, уят кылбайт. Кылбайт, кудай кааласа. Кудай кааласа. Кичине бакмалап алса эле эти арыгыраак да. Бирок жакшы эле минилип турган экен да, минилип турган ат экен да, дыйкан эле колунда турган. Ооба. Жакшы. Жакшы ат. Аттын үч Аттарына карасаң. Чатка аяктары дагы, аркасы, анан узундугу. Жакшы ат, значит, улагы ишеничтүү. Улагы ишеничтүү, кудай кааласа, уят кылбайт да. Жакшы. Мындай кириш чыгышында айып жокпу? Кириш. Мактоо менен алдым. Сайдылла. Эгасынын сөзүн айткам да. Ошо бери кайта, досум. Жакшы. Жигитали, ошондо ат негизи кайманаты болсо керек, эми дыйкандай эле койсо керек, могу жерде мынтип чабылып жүргөн дегендей. Кайманаты кобра деп чабылып жүргөн экен. А, кобра деп, а? Жаныбар мойну башы бирок узун да. Кобрага окшойт. А, мойну башы узун. А, кобра. Дагы чайпар карасаң башта. Ага. Кобраны сындаңыздар, достор, баалаңыздар, иншалла. Азыр баасы дагы айтылат. Жигитбай, кобранын бир чуркашын көрсөтүп койсок болобу? Ылдыйдан бир кое берели, а? Кеттик анда бир. Бир жүгүргөндөрүн сиздерге көрсөтүп коелу. Анан өзү дагы тездиги дагы тез ат экен да. Тез ат экен. А. Ана, достор. Мынакей. Аттын чуркашында, тездигинде сөз жакын экен. Так. Бир кыска эле. Бир кыска, а. Мына ордунан алышы өзгөчө да. Көрдүңүздөрбү? От алышы башка да, башка. Жакшы. Болду. Жигитбай, бою канча чыгат мунун? Бою 1.60 таза чыгат. Бою 1.60. Жооштугунда айып жок, а? А, бери кайтара бер, досум, бери кайта бер. Баасын айтайын, кобраны келиштирип. 4300 доллар кем болот. 4300 доллар кеми бар, а? 4300 доллар кеми бар, анан доставкалар да болот, иншалла. Келип көрүп соодалашам дегендер, же болбосо телефондо соодалашсаңыздар дагы, Жигитбайдын доставкасы бар, сөзсүз түрдө жеткирип берүү каралат. 4300 долларга эки асый, бою 1.60, кобра кайманатындагы улагына жооп деген аттардын бири Жигитбайдан чыкты. Жигитбай, анда соодаңа береке. Атты иншалла сураганга бер. Сөз аягында бир кыска нуска. Кетти мына. Жакшы.